актер Рустем Аскенов бойдоқчылык менен коштошту. Ал бул тууралуу бизге Гүлзада Мүсүралиева аттуу кызга баш кошконун билдирди. Биз Гүлзада экөөбүз бир жыл мурун таанышканбыз. Ал Ишаналы Рабаев атындагы окуу жайда бухгалтердик кесип боюнча билим алат. Гүлзада Таластын кызы болот, кечээ аны Таласка барып алып келдик. Буйруса үйлөнүү үлпөт тоюбуз 31-октябрда өтөт, дейт Рустем Аскенов. Рустем Аскенов 1991 жылы 4-октябрда Бишкек шаарында төрөлгөн. Кесиби боюнча тиш доктор, бирок кичинесинен эле чыгармачылыкка кызыккандыктан мындан 9 жыл мурун тамашоого келген. Көпчүлүк адамдар аны бир мешок акча тасмасындагы ашпозчунун ролу аркылуу таанышат. Thank you.